Ғашықтық сезімі ғаламат. Толқыныңдай асау теңіздің биік армандар жиі. Короче, білесіңдер ғой, Бота 1 миллион подписчик болды ғой. Иә. Құттықтасаңдар. Бір попыткамен мына линияны көріп тұрсың ба? Үштен жоғары и қызылдан төмен. Осыған бір попытканы таңдап, бір рет тигізсең, олай невозможно ғой ол. Машина дей салайық, иә? Серьезно? Тамақ ішуге қонаққа келгенбіз, мынаны ойнап жарысып кеттік тупо. И в натуре 1 миллион подписчик болды, соған орай гүл ғана бердім. Все, мен ойлаймын, оған тигізбейді деп. Тигізген жағдайдың өзінде бірдеңесі болады. Аяқ асты шыққан спор, арты бәрі жақсы болса екен. Жігітше, ертең ол жауап бересің. Давай. Давай ма? Жабысып тұр ма, көріп алайық та. Үйге жерге жабысады ғой әйтеуір, иә. Иә, жабысып тұр екен. Проверка. Мынау типа сенде бір ақ шанс. Иә. Давай, тіле. Мен қазір машина ұтып алайын. Әумин. Давай. Әумин. Демек, Мелектің үйіне тамаққа қонаққа келгенбіз. Не машина? Не машина? Қандай машина? Бір Запорож ба, бір Жигули, нақты не айтқан жоқ. Жоқ, қараңыздар, міне, тамақ ішуге қонаққа келгенбіз, мынаны ойнап жарысып кеттік тупо. И в натуре 1 миллион подписчик болды, соған орай гүл ғана бердім, сыйлық берген жоқпын да. Салоннан ба или бір айдалған пробегі? Если вдруг деп жатқанмын ғой, енді келісе Жоқ, мен алайық. ойлаймын, оған тигізбейді деп. Тигізген жағдайдың өзінде бірдеңесі болады. Көресің ғой, шуме? Короче, аяқ асты шыққан спор, ойлануға шанс. Кеттік ал. Все, кеттік, бәрін дайынсыңдар ба? Мен крупный алып тұрамын. Ойлануға шансың бар әлі. Ей, інім. Моя натуре ма? Крупный алып тұрам деп айттым, крупный алып тұрдым. Қойсыңдар ғой, өле. Ана машинаға кіріп кетті. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Брат, камераны өшірмей түсіріп жүрік бәріміз. No, no, no. Мен бұны Литвиннан көрдім да, оның қызы тигізе алған жоқ қой. Литвиннің қызы емес қой бұл. Бауырым, Литвиннің қызы емес қой бұл. Садақ атып жүреді ғой. Дротик лақтыратыны бар арасында. Хобби ғой. Ойбай, болды. Машина қарсың, бауырым. Сол енді, машина қарсы деп қалғаны бар да енді. Жоқ, мен андай сары линияға Ей, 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 сен осы полный линияға дедің, Асқар. Бақыттың бағын аралап, таңдағаның болса далақ, қуаныш сыйлар жүрегі. Біз енді көлік алуға келдік шынымен. Вот, я в шоке. Соңынан жаңа ғана номерді алдық. Өзін алып кетеміз. Кеттік. Вот и, достар, айтылған сөз андай атылған оқ дейді ғой. Мен вообще ойымда болған жоқ ол типа тигізеді прям деп. Литвиннан көріп алғанмын ғой, оның қызы тигізген жоқ та. И қайдан білейін, мен де тигізбейтін шығар деп ойлап, еще ол камера қосты, вообще бытып кетті. Сосын вот и придется. Ал мен қазір аэропорттамын. Неге десеңіздер, мына жақта Кенж бар, біздің бір бала. Бәріміз жиналып қалдық. Жаннұр. Есіміміз қалай еді? Бақберді. Бақберді. Барлығымыз қазір Шах мырзаны күтіп алуға келдік. Жиналып қалдық. Мына жақта не алып алғанбыз? Бауырсақ, магнитофон. В общем, Сен қазақша. шашу шашасың. А, мен шашу шашамын, міне. Міне, кетті, короче. Мына Шах мырза келіп қалды мына жерге, міне. Че там, қалай? Аружан, помнишь, елге ұрысушы едім, гүл алдыңдар деп жігіттерге? Күтіп алдық осылай. Рахмет, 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 көп рахмет. Бақыттың бағын аралап, таңдағаның болса. Ғашықтық сезімі ғаламат. Талқаныңдай. Биз буюрса Бишкекке келдик, достор. Бир аз тамак өлгөн. Көл мага суук келип кетти окшойт. Мен силерди аябай жакшы көрөм. Мага тамак страшно болуп атат. Буюрса, көлдөн кайттык, достор, бир аз тамак кеткен. И буюрса, после Гуанчжоудон кийин келебиз, может, Гуанчжоуго барганча дагы бир келишим мүмкүн дегендей. И мен буюрса айдын аягында Гуанчжоуго барам. Мен Гуанчжоудо эч кандай тааныштарым жок, досторум дагы жок. Ошого араңыздарда бир Гуанчжоуну билген, товарлардын точкасын билген жандар бар болгон болсо, мага жазып койсоңуздар болот. Может, акчасын деле берем. Бақыттың бағын аралап, таңдағаның болса далақ, қуаныш сыйлар жүрегіңе ғашықтық сезім. Урматтуу достор, негизи араңыздарда алтынга эмес, күмүшкө кызыккандар дагы бар экен. Эгерде сиз күмүшкө кызыккан болсоңуз, анда мен силерге таза күмүштүн аккаунтун сунуштагым келет. Анткени сиз издеген браслеттерди, шакектерди, сойко, деги эле баардык нерселерди тапсаңыздар болот. Биринчиден, акчасы ыңгайлуу жана ошондой эле азыр мен силерге аккаунтун калтыра кетем, өзүңөр кирип көрсөңүздөр болот. Еще таза күмүш. Негизи мага көбү жазып кеткен: «Арген, апаң кантип арыктады?» — деп. Негизи 3 ай мурда апам 120 килограмм болсо, азыр 98 килограмм. Бул биринчиси туура тамактанды, экинчиси мурда «Твое тело» болсо, азыр «Тело мечты» болуп калган. Именно оригиналдар ушул аккаунтта, ушулардын жардамы менен апам дагы бир айдай, 2 айдай ишти, жакшы результатын бергенден кийин апам болушунча арыктады, кудайга шүгүр. Билбейм, эч кандай зыяны жок, мен өзүм дагы ичип көргөм, билесиңер. Силер дагы бир ашыкча вес болгон болсо, төмөндө аккаунтка киресиңер дагы, жазсаңыздар, «Тело мечтанын» похудениясы менен сонун сонун арыктасаңыздар болот. Так что төмөндөгү киресиңер дагы, жазсаңыздар, силерге толук маалыматтарды берет. 112 мад. Кимди ойлойсуңар? Ким алды машинаны? Мага майгыз алып турайын, одолеем. Молодец. Чик чик. Ошол машина болуптур. Мага жакты даже. Я кут болсун. Рахмат. На, жүрөсүз. Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар. Kia Morning 2017. Сен алып бердиң машинаны? Молодец. Блин, молодец да. Сонун экен. Жакшылыктар айдагыла. Рахмат. Молодцы. Рахмат. Берип коесуңбу? Колдун бак Мадаленага. Колдон. Акчасын берип койсоң мага.